Саламатсыздар, мен атым Болат Темиров. Бүгін манипуляция деген нәрсе жөнінде сөйлесеміз. Қырғызшаға тұрғанда бұл маалыматты бұрмалау. Башқа сөз менен қантип біздің башыбызды айлан тұтады сөздер менен маалымат менен. Мисалы қатары, ақырқы бір айда мемлекеттік телеканалдар, ЛТР, КТР бір топ сюжет шығарды, ұшу бажы ғызмат. Бұл жылы ұшыл 9 айда көрек ақша чоғылтты деп билікті мақтау шықты. Ақырқы 2 жылда бажы тармағының керешесі кескін жоғырлады. Мұндай натыжа албетте көзөмөлдүң күчөтүлүшү. Планы менен үстүбүздөгү жылдын 9 айында мамлекеттик бюджетке 79,4 миллиард сом бажы төлөмдөрү түшкөн. План 108,2% аткарылды. Бул жөнүндө дагы Садыр Жапаров дагы сүйлөгөн март айында Хабибулла Абдыкадыр жөнүндө сураганда мындай жооп берген да. Мурдагы бажы тармагынан саналуу адамдар чөнтөгүнө миллиарддаган акчалар агып кирип турган, ал система азыр жок. Мындан ары да мен бийлик башында турганда болбойт деп жайтты. Ошол системаны 21-чи жылдын аягы барып араң сындырдык дейт. Ошондон кийин мурда бюджетке 38 миллиард сом чогултуп жүргөн бажы тармагы 22-чи жылы 78 миллиард сом акча чогултту. Бул деген сөз мурдагы сол чөнтөккө түшүп жүргөн 40 миллиард сом акча бюджетке түштү деген сөз деп Садыр Жапаров айтат. Бирок бир маанилүү маалыматты булар мамлекеттик телеканал, Садыр Жапаров, бажы кызматы айтпай турат да, бизден жашырып турат. Бул деген статистика Кыргызстанга канча товар келе баштады. Өзүңөр билгендей, Россияда Россия менен Украина согушу башталганда Россияга санкция киргизилген. Анан кийин Россияга түздөн түз товарлар барып атканда азыр болсо мурда барса, азыр болсо Кыргызстан аркылуу же Казакстан аркылуу же башка мамлекеттер аркылуу кире баштады. Буну параллельный импорт деп Лавров атаган. Ошондуктан Кыргызстанга келген товарлар 2 эсе көбөйдү. Мына мисалы Кытай өзү маалымат берип атат. Мисалы 21-чи жылы Кытайдан Кыргызстанга 7 миллиард 400 миллион долларга буюмдар келсе, 22-чи жылы 15 миллиард 400 миллион болуптур. Ошол 2 эсеге көбөйүптүр да Кытайдан Кыргызстанга келген товарлар. Негизи товарлар көбөйсө, бажы кызмат топтолгон, бажы кызматта топтолгон акча деле көбөйөт деп ойлогон туура деп айтам да, бирок анда баягы коррупция менен күрөш деген каякта? Статистиканы көрсөтпө. Бул деген манипуляциянын бир түрү, бурмалоонун бир түрү. Бул деген баягы толук маалыматты бербей, өзүнө пайдалуу эле маалыматты беришет. Мына бажы кызмат ушунча чогултту деп маалымат берип атышат, бирок ошондуктай эле Кыргызстанга келген товар көбөйдү деген сөздү айтпай, өзүн мактап коррупция менен күрөшүү менен жыйынтыгы ушул болду деп түздөн түз эле алдап атат бизди. Башыбызды айлантып атат. Ошон үчүн Темиров Лайфты көргүлө, катталгыла биздин каналдарга. Биз бийлик, мамлекеттик каналдар, бажы кызматы, министерстволор бизден элден жашырган нерсени айтып беребиз.